Oş şaarındagı Alişer Navai parkının tak ortosundagı Murunku Balşaya Rıbka basseyninin jeri jeke mençikке ötüp кетти деген маалымат редакциябызга келип түштү. Биз жерине келгенибизде бассейндин ичи өзүңүздөр көрүп тургандай таш шагал менен толтурулуп калганына күбө болдук. Ош шаардык мэриясынын балансындагы жерлерди муниципалдык менчик башкармалыгы ижарага берет. Мындан улам бизге келген маалымат боюнча аталган мекемеге кайрылдык. Алар Сай бою көчөсүндө жайгашкан жалпы аянты 7966 чарчы метр болгон Большая Рыбка бассейнинин жерин 5 жылдык мөөнөткө Аскат Олжобаевке ижарага берилгенин билдиришти. Негизи Большая Рыбканын бүгүнкү күндөгү абалы биз 2022 жылы 22-чи быйыл 27-чи июлда 13-чү протоколун негизинде ачык конкурс өткөрүлүп, ошон негизинде 7966 чарчы метр жетилкесин, то есть ушу Большая Рыбка бассейн 5 жыл мөөнөткө 5,040,000 сомго ижарага бердик. Муниципалдык менчик башкармалыгы бул жерге ижарачы жабык типтеги бассейн курууну пландап жатканын айтты. Деген менен шаарда кандай гана курулуш жүргүзүлбөсүн, Ош регионалдык шаар куруу жана архитектура башкармалыгынан уруксат кагаздарын алууга тийиш. Бирок жерди ижарага алган Аскат Олжобаев курулушту куруу үчүн эч кандай уруксат алган эмес. Жеке адам ижара келишимдеринин негизинде биздин башкармалыкка келип, бир кандайдыр бир курулуш курайын десе, эми ошо реконструкция же бассейнди да ошо реконструкциялайм. Эми ал жерде бир болот да сөзсүз жеңил типтеги курулуш жана башка. Архитектура башкармалыгынан тиешелүү уруксат иш кагаздары сөз салынат. Азыркы күндө бизде аталган жер тилкесинде кандайдыр бир курулуш иштерин жүргүзүү боюнча эч кандай уруксат иш кагаздары берилген эмес. Адистердин айтымында бассейндин ичин толтуруу курулуш иштеринин башталганын билдирбейт. Бирок тийиштүү кызматтардын макулдугусуз курулушту жүргүзүү мыйзам бузуу болуп саналат. Ал үчүн жоопкерчилик дагы каралган. Бардык эле курулуштарга уруксат албай курган болсо укук бузуулар кодексинин 144-чү беренесинин 1-чи пункту боюнча чара көрүлөт. Ал пунктта эгерде юридик алчактар болсо 200 өлчөмүндө деп коет, 200 000 сом айып салынат. Эки жактарга 20,000 ушуну айыппул салынат. Ижарачы эмне себептен курулушка уруксат кагаздарын албай жүрөт? Аталган жайга кандай курулуш курууну көздөп жатат? Бул суроолорго жооп алуу үчүн биз Аскар Олжобаевке байланышууга аракет кылып, бирок дарегин тапкан жокпуз. Эгерде анын түшүндүрмөсү болсо, микрофон сунууга даярбыз. Эске салсак, мурунку Большая Рыбка бассейнинин жерин 2009 жылы Тыныбек Асыранов аттуу жаран соттун чечими менен жеке менчигине өткөрүп алган. 7 жылдан кийин аталган жер кайрадан мэриянын балансына өткөрүлгөн. Нургелди Каныбек уулу Азам Бузриков, Бейтарап, Ош шаары.